Assalamu alaikum urmattuu катталуучулар. Азыр мына бул машиналар каяка келди деп күмөн санап турсаңыздар, бул баягы TikTok'то жүргөн кызгалдактар, жана мак дегендер экен. Бул жерде эми байкуш бирөө менет кылып эле арпаларын тиккен экен. Арпабы, буудайбы? Эми бул эжелерибиз, байкелерибиз, туугандарыбыз жайылып, тебелеп жүрөт да. Бул бир четтин уяты го дейм. Булардын ордунда азыр койлор болгондо кубалап салмак элек. А бул жерде болсо бир эжелерибиз жайылып отуруп алган столдорун менен. Мындайбыз уят туугандар. Бул да бирөөнүн менетин тебелебейли. Эми макул үйрөткөндөй болбойм, бирок өзүңүздөр комментарий бериңиздер. Элем толтура.